Эмне эле экөөң мушташып атасың, Арузат, эмне Жок, болду? Өзү мени кечке эле сүйөм, сүйөм деп атат. Ким? Могул жаман. А эмне, сүйүп атасың? Мен сүйбөй элемин. Айтты, эмне деп айтты? Сүйөм, сүйөм деп кечке эле балдар айтып атса, мага түтөйдү өзү да. Жок, эмне, ой, эмнеге сүйөм дейсиң сен? Мен айтпайдым, жөн эле айтпайсың, сен айтып атпадың беле эшикке. Өзүң түртүп атпайсыңбы аякта мени камап. Ай, Алыбек, акырын. Сүйөм, сүйөм, сүйөм деп айтып элем. Алыбек, сүйбөй эле койчу, суранам. Жок, сүйбөй элемин. Өзү мени түртүп атпайбы. Эмнеге түрттүң сен, Арузат? Жок, могул болсо кечке эле эшиктен бизди кубалай берет экен, анан кечке эле неметип берет. Өзүңөр бизди кубалап атпайсыңарбы? Айына үчөөбүздү соккулап эле, тепкилеп эле. Калп айтпачы. Калп айтпачы, силер бизге тийишип атпадыңбы? Бизди соккулап атат. Өзү аймылдаган. Сен өзүң тийишип аткан турбайсыңбы, Жок, Арузат? тийишпей элем, булар болсо тепкилеп, булар болсо сүйөм, сүйөм деп айтып атканда кубалайбыз. Сүйөм, айтпайм, сүйбөйм да. Алыбек, мындай сүйгөнүңдү токтот, уктуңбу? Ой, сүйбөй элем. Сүйбөй эле кой. А кыз сүйгөндө эмне кылат экенсиң? Мен сүйбөй элем. Сүйөм деп айттырып атпайбы? Айтты беле сүйөм деп? Ооба, ушинтип кечке эле эшиктен тийише берет. Сага, сени айтып атабы сүйөм деп? Ооба, кечке эле баарыбызды айтып беришти. Айтып атам, баарыбыз, баарыбыз айтасың. Өзүң бөлүш токтотсуң.